Жигиттер, короче, базар бажы ужу, бажы ужу, бажы ужу. Биякта жылкыларды буга чейин тарттык, уйларды аралап кирип тартканбыз, койлорду тартып бүттүм. Мына базар саат 11ден өтүп калды азыр. Эми мына акырындан чыгып атат. То есть бияктан торпокторду тартпай калдык эле, кунажын, мына жаш букалар, тай бука деп коет бизде, ошоларды азыр чыкканын даң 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 сурап билели. Баягы эле лайк, баягы эле комментарий. Тааныш билиштер болуп калса, көрүп коесуңар анча. Айтып кетиң. Без звук кетти абам. Экөө 90 болду, 45тен болду, даң даң мына. Экөө болду 153. Мына 1. Мына кара 2. Бул 1, бул 2 болду. И жатып бар экен, жок. 87 дейт. Эл ороп калды го муну. 87 болду мына, эркек экен, торпогу. 87 мына простой жөндүү баалар мына. Азыр эле дагы соода кызып кетейин деп атат, бирок кызый албай атат. Сен дагы ичкериде ушунча сурадык, бербедиңиз, бербейсиз дейт. 2000 сом пайдасына бербей койдук мына. 2000 сом пайдасына бербей койдук. Торпок. Шеп, торпок канча болуп кетти, шепим? 28,5. Ургач торпок 28,5 болду. 28,5 болуп кетти. Канчадан болуп кетти бул? Канчадан эле ака булар? А, канчага? 206. 206 болду. Кайсы кайсысы ошондо? Төртөө болду 206. Мына 206 миң. Ошондо 51 500дөн болуп калат экен да. 206 төртөө. 30. 30. Алдынака мынайраак чыгыңыз, тартып коюңуз. Мен алдымда мына Алтын ака бар. Жазылгыла, Кабар эмне эле канал? Кабар плюс дейт. Кабар плюс мына. Короче, конкурентчилик жок. Караван бир, ырыскы бөлөк, э? Алтын ака. Аппагы канча болуп кетти ака, аппагы? Аппагы 50 800 болду. 50 800 кайсынысынын аркысы болду, э? Бучу? 30? 39 миң болду. Мына, бунусу 39 миң болду мына. Ака, акты эмнеге сүйбөйт базардагылар? Эмнеге? А? Менен жаңы алып мынага бакарым. Майли, иштерге кир. А, эти жеңил болот, э? Жеңил болот. Күндү алгандай күндү кайтарып берет. 39 миң. А, күндөн энергия албайт дең, э? Ак көйнөк кийсең ысыбайсың ошондой. Ооба, мына жигиттер, мына. Ак уйдун эти жеңил болот, бул бир. Экинчиси, күндөн энергия албайт бул. Кайра кайтарып берет баягы. Үйдөгү светти дубал кайтарып бергендей эле. Ошого арзаныраак болот. Мына простой балар 62 миң. Жанакай балар да мына. Баласы ургач, э? Биринчи туут. Өзү дагы чакан мына. Көп от жебейт, экономичный тико да бул. Бир пресс 10 күн жесе керек жанагы. Ортого чыгып кеттик сразу эле. Ушу канча болуп кетти, досум? Сатылган жок. Сатылбай калды? Сатылбай калды бул. Телефону бар. Ушу канча болуп кетти, досум? 41 болду. Мына торпок. Эркек торпок 41 миң болду мына. 41 миң. 40 500 сом болду мына. 40 500 сом. Так, биякта адам өтө тыгын болуп кетти, нерви тапкангачы. Анан мындайраак кылбайынчы мен. Бажака канча болду эле бул? Канча болду эле? 40ка бербедик. 40ка бербей койдук, э? 40ка ошо ургашын бербей койдук, мына караны. 96 болду. 96 болду. Ургачы музоосу менен. 98 болду. Уй болду 98. Бооз бекен ака? Бооз экен. 98 болуптур. Так, жигиттер. 1000ге койдук эми. Эгелерди сурап коюлчу, көп деп өсүр. Даң-даң жооп берип койчу, могу канча мынау? 3,5. 3,5. Эң арзаны кайсы? Арзандар жок, 3000 сом болот могу. 3000 сом. Задылычы күчтүүсү. 3,5 болот. 3000, 3,5 болду, ушулеби? Аха. Самын не алабыз? Самын. Ha, самын алгыла мына. Самын алгыла мына. Так. Дагы эмнелер бар эле? Биякта что-то соода көп экен. Ака, даң-даң жооп берип койбойсузбу мага? Эгер не арзаны канча эле? Арзан 1,5 миң, а? Дадылычы? 4000 лира. Каер бул? Производство каер? Благовещенка, а өзүбүздүкү, а? Во мына. Свой огород, не уходи, народ, да бияк. Жүгөнөр арзаны канча эле? 350 сом арзан, а? Дадылыч күчтүүсү. 2,5 миңден. 2,5 миңден. Бул эмне мына? Мыналарбы? 2,5 миңден, а? О, жабуулар канча, жабуулар мына азыр? Улакка ташаган азыр. Жабуулар 2000ден ака, 1,5 миңден ар бири. 1,5 миңден 2000ге чейин, а? Бул баягы башында маскасы дагы барбы? Телефон номер айтып коебузбу? Телефон номер 99 менен. 99 менен? 40. 40. 15. 15. 35. 35. WhatsApp бар, а? Болду, даң-даң. Рахмат. Жигиттер, мына Береке базар тарттым эле. Ким көрдү, ким көрбөй калды аны. Береке базардын ичинде биздин бир тууган жаш ишкер мындай нерселерди өзүм тигип чыгарам деди эле. Ошол жакта биякта инисисиңби сен? Болду, бияка даң-даң сат. Убакыт аз деген, элдерде чыдам жок. Бат-баттан. Эгерди камчыдан баштачы, камчыдан мына. Камчыларына 150 сом. 150 сом? Булар 250 сом. 250 сом. Эгерлер 4,5 миң сом, 3,5 миң сом, 3000 сом. 4,5 миң, 3,5 миң, 3000 сом. О, өтүктөн айт, өтүктөн. Өтө кыскача. 3,5 миң, мыналар бар, 1,5 миңден. Мына улактын өтүгү мына, 3,5 миң. Мына 5,5 миң, оригинал. 5,5 миң, оригиналы бар, а? Так, наркы жабуулар. Жабуулар 1800 сом, 2000 сом, 2,5 миң сом, комплект 3000 сом. Комплект 3000 сом, а? Аха. Так, дагы басмайлар. Басмайлар мыналар 250, мыналар бар, 750 сом. 750дөн, а? Жүгөндөр. Жүгөндөр булар бар, 550 сом. 550 сом? Мына 550 сом. Канча? 850. 850 бул. Ушундай. А так күчтүүлөр дагы бар, а? Мына жакта. 3,5 миңдик, 3,5 миң, 4,5 миңдиктер бар, а? Так, ушундай болгон. Биякта жип-сип бар жоктун баары бар, короче, силерде. Ат болсо бар жоктун баары бар. Не только ат, мал, башка нерселерге дагы. Так, Инстаграмды жазып коем. Ушу балдардын Инстаграмын описанияга калтырам. Кирип, сүйлөшүп, дагы заказ кылса болот силерден, а? Болду. Тынч болгула, бар болгула, иштерге ийгилик. Жигиттер, видеону узагыраак, көбүрөөк тарта бербейсиңби дегендер бар да. Эми бир эки адамга узагыраагы жагаттыр эми. Бирок основном неме, кандай десем, терпение жок да. Орточо видео где-то 15 мүнөттүн тегерегинде болуш керек. Ошол видео толугу менен көрүлөт. Анан жарым сааттык, 20 мүнөттүк видеолор уже секиртип, секиртип көрүп коет. Апа, күмүштүн баасын айтып коюңузчу. Мына аттарын айтып койсоңуз, мустакыл 50 сом, а? Мына 60 канча эле? Бул эле мустакыл. Мында өзгөн күрүш турат мына. 120 сомдон. Ушундай болгон күрүштөр. Эжем настроениясы жогорурак экен, соода коет окшойт. О, ошо чөптөрдөн бир кабар алып коелу. Чөптөрдөн бир кабар алып коелу. Биякта формалар. Бияк кадимки эле базар мына. Кийим десең кийим бар. Башка десең башка бар. Картошка, продукттун баары ушул жерде арзан. Палван, туз канча туз? 8 сомдон килограмм, а? Кайсы жердин тузу? Токтогул, а? Жалал-Абад башка, Токтогул башка деген кинодон көрдүк беле. Ошол Койсоңор. Таруу бар, таруу бар. Кол таруу. Таруунун номери мына. Таруу 60 сомдон, а? Килограммы. Тартылган мына. Дробленый таруу. Бозо салганга да бул, а? Дагы башка эмнеге иштетилет буну? Базарга. Анан мына урукка барбы, жокпу? Бар. Ушул номерге кайрылабыз, а? 50 сомдон. Болду, 50 сомдон урукка дагы барына. Чалгыла, жазгыла. Могу жерде чөптөр 200дөн дейт, жөнөкөй чөп, беде 250, 260 дейт. Ошондой болгон баалар. Бир номер көрсөтүп коеюнчу мына. Бул чөп экен, бул. Чөп экен. Мына 70 менен. 210. 210дон да атат. 210дон экен. Ооба. Эми түшөт да болсо эми. 100 сом түшсө керек. Так. Могу номерин жакшы көрсөттүмбү? 700 менен? 700 менен ушул номерге. 70 менен. А, 70 менен мына. 70 менен. 50. 70 40. 50 70 40ка чалып чөп турасаңар болот. 110дон деп атыптыр, эми берсе керек. Так, жигиттер, эми чакырылган жерге барайлы эми. Тынч болгула, бар болгула, ассалам алейкум барыңарга.